Турдалиева Айгүл Турдалиевна Токтосун Атаев орто мектебинде 2020-жылдан бери англис тили мугалими болуп эмгектенип келе жатат. Ошо иштегенден бери англис тили мугалими болуп, көп инновациялык ыкмалар менен жакшы, кызыктуу сабактарды өтүп келүүдө. Өзүнүн билимин дайыма жогорулатып, окуучуларга дагы кандай жакшы билимдерди берсем деген проблеманын үстүндө иштеп, окуучулар менен жакшы иштерди алып барууда. Ошону менен эле бирге класстык иштерди дагы, класстык сааттарды да абдан кызыктуу алып барат. Ата энелер менен тыгыз байланышта, ата энелер менен жакшы иштерди алып барып, ата энелер менен бирдикте окуучуларга билим тарбия берүүдө көп эмгектерди аткарып келе жатат. Ушул 25-жылкы «Жыл мугалими» конкурсунда чоң ийгиликтерди каалайм. Себеби каалайм жана ишенем, сөзсүз түрдө бир конкурста байгелүү орунга ээ болот деп.